Ассаламу алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? 1 март 2025 жыл. Алдыда курс валютарды көргөзүп берели. Кечки саат 17:30 болоюн деп калды, туугандар. Каналды колдоп, баягыдай эле лайктан тырс тырс басып көрүңүздөр, кандай болуп жатат. Анда чогуу көрмөкчүбүз. Бишкек шаары, Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкалар. Финка банкта доллар 87 сом 30 тыйын экен, евро 90 сом 30 тыйын, рубль 97,5 тыйын, сатуу 1,01. Обменка: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 98 тыйын, сатуу 99,5 тыйын. Эгерде каналда жаңы болгон бир туугандар бар болгон болсо, катталып бизге көрсөңүздөр, биз киргизип бараткан видеолорду биринчилерден көрөсүздөр. Манистримде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 98 тыйын, сатып алуу, сатуу 99,5 тыйын, фунт 109 сом. Ушул жерде ушундай экен. Банктар иштеп жатат экен бүгүн. Ишемби күнгө карабастан доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 30 тыйын, рубль 97,5 тыйын, сатуу 1,02. Бай Түшүм банк. Туугандар, Капитал банк иштейт экен бүгүн, ишемби күнгө карабастан. Доллар 87 сом 30 тыйын, евро 90 сом 40 тыйын, рубль сатып алуу 97,5 тыйын, сатуу 1,01. Капитал банк. Анын жанында бул Ордо Финанс. Ушул жерде негизи өйдөрөөк болот экен рубль боюнча. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом, рубль 0,979, сатуу 0,999 тыйын экен. Мына, 1000 рубль тапшырсаңыз, 979 сом болот экен. 1000 рубль сатып алсаңыз, 999 сом болот экен. Фунт 106 сом. Достор, Даймонд акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 45 тыйын, евро 90 сом 80 тыйын, рубль 98 тыйын, сатып алуу, сатуу 99,5 тыйын. Дирхам 23 сом 75 тыйын, юань 12 сом 10 тыйын, фунт 109 сом, лира 2 сом 40 тыйын, сум 0,067, казак теңгеси 0,12 2. Жетиген Трейд акча алмаштыруу менен жыйынтыктайбыз. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 98 тыйын, сатып алуу, сатуу 99,5 тыйын. Мына, рубль ушундай, туугандар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Жаман эмес. Бүгүнкү ишемби күнгө карата курстар. Ушинтип жаз да келди. Мындай гүлдөр да чыга баштады. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду, Дон Кабар каналы. Ар дайым бизди колдоп, видеого лайк басып, каналды алдыга сүрөгөн бир туугандарга терең ыраазычылык. Сиздердин жардамыңыздар менен 139 миңден аштык, туугандар.